Коронавирустан соңку суткада дагы 2 адам каза болуп, оору 225 кишиден жаңы табылды. Илдетке кабылгандардын жарымынан көбү Бишкек шаарында. Кыргызстанда 1 жылдан ашуун убакыттан бери COVID-19 вирусу катталган учур 92 миңден ашты. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги эпидемиологиялык абал жеңилдей элек экенин эскертип, элди эмделүүгө чакырууда. Жалпысынан 26 марттан бүгүнкү күнгө чейин 10830 адам эмделген. Өзүңүздөргө белгилүү, эмдөөнүн негизги группалары бул медицина кызматкерлери, жугуштуу оорулар бөлүмүндө, реанимация бөлүмдөрүндө иштегендер, кызыл зонада иштегендер. Ошондой эле жалпы билим берүү системасынын мугалимдери, биздин 65 жаштан жогору болгон жарандарыбыз, ошондой эле мамлекеттик кызматкерлер жана күч структураларынын кызматкерлери.